Sizler tasmadan görüp turgan Bişkek şarının Borborduk bölügündögü Frunze köçesi menen Süyünbaev köçesinin kesilişindeki köp patirlüü üyler. Şar turgundarı köngüldörünü gök taştay tiygen köygöylördü aytsak biylik ugar beken degen ümitte bizdin redaksiyaga kayrılışkan. Buga çeyin tiyeşelüü mekemelerge bir neçe jolu kayrılıp çeçebiz, jasayız degen uadalar berilgen menen atkarılbay gelgenin gep savuştu. Bizdin köygöyübüz bultır avgust Yıl-Ağust ayında Sever Elektro degen organizasiya restep koyutken Nachalnigin familiyası Osmonov Mol jerdi kasıp kabel tağabız dep Joldun barın buzup ketişken A bul eski üydü jalan pensionerler jaşaybız Kargan kemper avşkalar jaşaybız Mol arıktan öt albay kıynaldık Anan keyin Nachalnigine çeyin bardık dedik Mederovka eken Ana kılabız, mına kılabız, telefondan çalabız, abişat yetişet, eştike kılışpayt. Bıltır büskö juuk kemetken üçün suuk düşüp kalıp, jazabay ketişti. A em suuk düştü dep, kar menen jabılıp kalat da. Ana jaz başталган деле, искенге обращаться этип баштадык. Мына барабыз, ана барабыз деп эле эчтеке жазап бербей коюшту. Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, биздин көйгөйбүз. El üçün bir kişinekeyi görüngönü menen bul çoğun köögöy. Bu jerden aksagan, teksegen, avışka kemperler basalbay atat. Jaş baldalı, kalyaskadagı ayaldar basalbay atat. Uşul jerde oŋ jol turgan jolubuzdu buzup beriş, buzup salışı oŋdobay atışat. Oşogo bir mına maydan beri kakşap ele keletabız. Eş jok debet birok. Barabız ele deyt eştike kılbaganda. Sizlerge kayrılığa argas bolatabız. Değerlik, jarım kılımdan beri uşul üydö jaşoo keçirgendер biylik tarabınan köngül bölüp koyso деген өтүнүчтөрүн билдиришти. Айрымдар тротуарды казып, бирок ордуна кайра асфальттап кетпегендиктен улам басканга ыңгайсыздык жаралып, жаракат алып жатышканын айтышты. Аякты касып, мына жылмалынан өтүп, экинчи жылга кетип атат. Эми оону тутушту, деди, ойноп аткан бала чака да жыгылды. Түн ичине келет, мен да жыгылып, колум да сынды. Мынакей. Айткан сөз талага кетип атабы, жал кишиге жетпей атабы, жал бизди тегин албай атабы. Эми касканы касты, каспа деп биз запрещать кылган жокпуз. Эми өзүн ишин жасат, жасаган аягына чейин таза кылып жакшыраак кылып кетпейби? Ошо алакан пүү деген эле кичинекей эле неме кетет коя. Эки аттам. Канча бала чака ойноп, канча бала чака басып атат. Бети болсо, уяты болсо, акылы болсо, могу жерден пүү деген кичинекей семен Kaşatpay, oŋdop koyuşpaybı ya. Kaskanın kastı, mından da jaman bolçu. Ana moyakta joldu bala çaka menen, muno kamokta iştegen, tigi, Kenjibek aytıp, taşıtıp, tiyin tölep moyakta. Suusun ber, hay, sopçıl kılıp koyulaş moyakta, an bolçu. Çunkur bolçu. Çunkur bolçu. Anan tetiyakta tigi çıkan taşıp bomdu bütödük. Taptaldık içine. Yani betten gaydı, uyattan gaydı ya. Эмне ушуга жеткизбей татна кайгылып эле жасап кетсе болот го. Я Вершинская Татьяна Ивановна, здесь прожила 50 лет. Вот этим домам 50 лет. Ни разу не меняли ни асфальт, ничего. Что-то сделать, это такая проблема. Подъезды мы сами ремонтируем. Свои квартиры, естественно, сами ремонтируем. А здесь вот это вот. Говорят, это не ваше, это муниципальное. Но если муниципальное, то сделайте что-нибудь. У нас вот в конце дома такая огромная яма. Когда идет дождь, мы вот так входим, чтобы выйти из двора. Ну, домам 50 лет, ну, хоть бы кто-то пришел и посмотрел, какой у нас асфальт во дворе. Здесь, слава богу, сделали эту аллею, да? Но они ее так подняли, что вот в этом доме, вот здесь у них как раз их домком, она вам покажет. Теперь нельзя будет поливать из-за рыка, потому что так подняли все. Трубы все куда-то затащили. Аны менен катар эле шаардыктар Сүйүнбаев көчөсү тараптагы тротуарды оңдогондо арыктар бүтөлүп калганын айтып, үйдүн айланасындагы бактарактар куурап атканына кейиште. Балдар ойноочу аянтчалардан эскилиги жеткенин билдиришти. Мен атым Айгүл Бейшеева. Менин жалыбыздын биздин жалып жасаганыбыз действительно берди 50 жылдан да ашып кеткен 75-чи жылы курулган. Ошол бойдон турат. Ошол жылы арык коюлган ичинде. Тышында жолдун картинка жолду жагындагы арык коюлган. Азыр арыгы да жок,
су эмеге талдарга суу жеткиргенге невозможно. Бүт бүт өлүп жатат. Бул үчүн биз акимиятка быйыл июль айында киргенбиз. Ошо менен заявление жазганбыз, ошо ойдон турат. Аслында биздин 150-чи домдун ичиндегисинин эменин дески площадканы карасаң, бул атам заманында да мындай болгон эмес. Азыр ушунчалык зээнин кейип, балдар топурак. Азыр ошолордун бардыгын тартып кеткиле. Көрүп. Анан биздин Карпинка эме жагыбыздын наркы 148-чи дом менен 150-чи домдун ортосундагыга биз дагы басканга невозможно. Канча жыгылды балдар, канча машиналар эметкен. Быйыл ошо мунугу Карпинка жолду жасабадыбы быйыл? Ошону жасап туруп, а биздики болсо ош жол бойдон арыкты да бүтөлдү, тышында суу иче турган. Алдыбыз да бүтөлдү, эч жака барып эме жасай албай койдук. Биздин сөзүбүздү эч ким укпайт. Бүт пенсионер берди бир дагы эч мындай бир илишний эмесин төгө турган пенсионерлер гана жашайбыз. Менин жашаганым 30 жыл болду. Ошо бойдон мунерде площадкабызды көрсөң ыйлайсыңар. Өкмөт 30 жылдан бери жаңырып атат дейт, бизге сезилген жок. Өкмөт башчылар биздин коробузду жакшылап, дески площадкабызды оңдоп, көчөбүздү асфальттап берсеңер, биз дагы сезип калалы эл сыяктуу. 30 жылдан бери оңолуп аткан тиги өкмөттү. Телевизордон эле көрөбүз, радиодон эле угабыз, тиякты салып атат, садик берип атат деп. Биздин көчөбүздү деле оңдоп берип койгула, биз сезип калалы, биз эчтеке оңолгонун сезе элекпиз. Бишкек шаарына караштуу Свердлов райондук акимиятка телефон чалдык. Жогоруда айтылган арык маселеси боюнча муниципалдык администрациянын турак жай коммуналдык чарба курулуш жана транспорт бөлүмүнүн башчысы Гүлчоро Орозканов жооп берди. Ал жердеги маселе мындай да, эме Сүйүмбаев көчөсүн жаңы азыр капиталдык оңдоочтор жүргүзүлүп атат. Анан ошол жерде каражат ошонун жээгине эки тарабына эмеге гана каралган. Ошол суу арыктары караганда үйлөргө кирген жерлери алардын акча каражаттарына каралган эмес, үйлөрдү чыгаруу боюнча. Аларга түшүндүрүлгөн ал жерде деген ошо суу агып кетүү боюнча үйлөрдү чыгарууга өзүнчө труба ташталган ал жерде. Анан биз каражатты карап туруп кийинки жылы эми азыр суарбайт эми азыр каякта суар. Жакында биз Зеленкоз аркылуу эме кылып беребиз, ичиндеги үйлөрдүн ичин негизи өздөрү салыш керек, анда элдер ошону доордун короосуна өздөрү тартыш керек. Эмени гана подающийди гана чыгарып трубаларды салып чыгарып койгонбуз уже. Биз эми ошону жаңыртып жана арыктардын баарын суу алып келгенге баарын жаңыртып атабыз да башынан баштап. Бурун арыктар жок, канча суу келбей ошол проблема болчу да азыр жаңы жазалды, эми жазалды менен ошолордун баарын тазалап ошолор боюнча иш жүргүзөбүз да. Жаш балдар ойночу аянтчалар боюнча сурообузга имтууга кайрылыш керек, заявка беришсин, анан карап оңдоп эметкенге красилап оңдоп беришет. Тактап көрүш керек, эми бизде имтууга каражат боюнча бизде көп да площадкадан район боюнча 200 ашык, анан заявлениялер көп түшөт, анан каражатка жараша дагы оңдолуп калат, бардыкынсыз казанга кээде мүмкүнчүлүк болбой калат. Эми алар имтууга биздин аймактык башмалыктарбы ошого заявка чыгарат, алар болсо бизге кайрылат, анан жеринде комиссионуна карап ошого жараша иш жүргүзөбүз да деген жоопту алдык. Көп кабаттуу үйдүн алдындагы асфальтты кесип, электр чубалгыларын жаңылагандар менен да байланыштык. Төкөлдөш электр тармактары участогунун жетекчиси Искендер Карымбаев буларды айтты. Үйлөр союз маалында салынган эски үйлөр, анан биз эски кабелди, чубалгыларды жаңыга алмаштыруу иштерин жүргүзөбүз шаарда. Анан жылдык план болчу былтыркы. Былтыр анан биз үй деген эски да, анан биз жаңы кабелди, чубалгыларды жаткызганбыз. Кабелди чубалгылар жердин астынан жатат да, анан ошого байланыштуу жер жумуштарын өткөзүп 2-3 жерден асфальтты бузуп өткөнбүз. Ошондой болот да, баягы жер кабель жердин астынан жатат да. Анан бул жумуштар кеч күздө былтыр бүткөн. Кеч күздө деген асфальтталып жабылып калат экен, ошону менен былтыр басылбай калган. Быйыл болсо эме договор подрядный организм, биз деген энергетический компаниябыз да, бизде асфальтка лицензия жок, бизде андай бригада жок, анан быйыл тендер өткөрүлүп, быйыл договор түзүлүп, анан ошол менен подрядный организация менен өткөзүп берген схеманы, анан ушул ошолор асфальттап берет. Бүгүн байланышсам 10 күндүн ичинде асфальттап беребиз дечи да, 10 күндүн ичинде асфальттап берет. Ошентип Искендер мырза Фрунзе көчөсү 282 үйдүн жанындагы өздөрү казып электр кабелдерин орноткон жердин үстү 10 күндүн ичинде оңдолорун билдирди.
İskender Karımbayev kançalık sözünü turadı. Ağa barıbız göz salıp turabız. Aman bolsoq uadanın atkarılışına je atkarılbaşına 10 gündön keyin sizler menen birge gübe bolobuz.